14 декабрда тышкы иштер министрине Айдарбековго мен кат жолдодум да. Мага Россия Федерациясындагы консулдардын дип представительствода иштеген кызматкерлердин тизмесин, алардын функциональный обязанностьтарын бериңиздер деп жиберсем, ал маалыматтарды бербей 200 барак, 300 барактай бир мага кызыксыз бир маалыматтарды жибериптир да. Мен мынаны кармап отуруп тур дегендей кылыпчы. Бул эмне деген мамиле? Министр Айдарбеков ал турист болуп калды. Эми Африка өлкөлөрү калбады, Латинская Америка калбады, Америка бүт барды кыдыр деп иштеш керек да. Элементарный депутаттын бир запросуна статс-секретари ушундай жооп берип атат. А мен аны 14 декабрда жибергем. Мына бир айдан өттү. Жибергенимдин себеби биздин Россияда жарандарга, биздин баягы мигранттарга, биздин жарандарга эң бир акыркы сорттогу адамдарга жасаган мамиледей жасашат кээ бирки учурлардачы укук коргоо органдары. А бизге кайрылат экен да Ашырбек Мойдунович. Мисалы менде мисалдар көп, азыр убакыт жетишпейт. Себепсиз эле камайт. Анан мен чыктым ошол консулдарга. Бир Эдуард деген консул бар экен, анан дагы бир армяндар бар экен. Ошолор Кыргызстандын кызыкчылыгын, ошо кыргыздардын кызыкчылыгын коргойбу? Мен бир улутка бөлүп неме кылгым келбейт. Анан мен чалдым. Мейли каматтыр, болуптур. Жок дегенде себебин билип бергилечи десем, сиз убара болбой эле коюңуз, аны чыгарбайт. Ал болду, депортация болот дейт. Ал Кыргызстандын жарандарынын укугун коргойбу же ал жерде жөн эле статист болуп отурабы? Ошондуктан Ашырбек Мойдунович, мен сизден суранам. Сизге кайрылганда ар дайым так маалымат алам мен. Мага так маалыматты бир жуманын ичинде берсин. Тизме, фамилия, имя, отчество, дата рождения, образование, стаж работы, кайсы кызматтарда иштеди, бүгүнкү күндө эмне жумушту аткарат, анын милдети эмне? Тизме, консул, вице-консулдар, бүт пофамильно и дип представительствонун данныйларын. Сураны Ашырбек Мойдунович, кайрылып атышат. Мына барып атабыз го, бардыбыз элечи. А министр Айдарбековго последнее китайское предупреждение. Жашына бир берсин да, мындай издевательский ответтерди бербейчи. Эми уят да. Ат десең төө дегендейчи. Я ему про Ивана, мне про болвана дегендей.